Саламатсыңарбы, урматтуу достор! Менин атым Жолдош. Мен 2000-жылдан 2008-жылга чейин корей тилин окугам. Андан бери гид, котормочу болуп иштеп келатам. Өзүм кесибим боюнча корей тилин окутуучумун. Азыр Кыргызстанда корей тилине кызыккандар аябай көбөйдү. Ошондуктан мен корей тили тууралуу бир аз сабак өтүп коеюн деп чечтим. Корей тилинде өзү 24 тамга бар, негизги тамгалар. Алардын 14ү үнсүз тамга, 10у үндүү тамга. Бүгүн болсо үнсүз тамгалардын биринчисинен, мына бул киок деген, к жана к деген тамгадан баштап көрөлү. Ар бир тилдин эле өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар. Бул корей тилинде дагы өзүнүн өзгөчөлүгү бар. Мына бул тамга, к жана к деген тамга сөздүн башында жана аягында турса, к деп окулат, а сөздүн ортосунда турса, г деп окулат. Мисалдарды көрөлү. Мисалы, бул жерде башында турат, сөздүн башында, ошондуктан к деп окулат. Куду. Келгиле, кайталап көрөбүз. Куду. Экинчи сөзгө өтөлү. Коул. Бул төрт бурчтук кашанын ичинде айтылышы, а андан кийин мына котормосу, кыргызча которулушу жазылып турат. Үчүнчү тамганы көрөлү, ой, үчүнчү сөздү көрөлү. Кояң-и. Кояң-и. Мышык деп которулат. Мына сөздүн башында турат. К н, к н окулушу, селкинчек котормосу. Келе, башынан баштайбыз муну. Менин аркаман, мен айтып, бир аз пауза кылам, менин аркаман кайталасаңар болот эки үч жолу. Биринчи сөздөн баштайбыз. Бул жерде жалпы 12 сөз. Куду, 거울, 고양이, 그네, 기타, 강아지. Кийинки катарга өтөлү. Кегури. Мына ушул жерден байкасаңар болот: башында турат, к деп, анан ортосунда турат. Башында турганы к деп окулуп атат, ортосунда турганы г деп окулуп атат. Кайра бир сыйра окуп көрөлү. Кегури. Андан кийинки сөз: кирин, ком. Кийинки сөз: кави. Андан кийинки сөз: кабаң, камжа. Эми сөздү окуп, которулушун дагы айтайын. Куду — туфли, 거울 — күзгү, 고양이 — мышык, 그네 — селкинчек, 기타 — гитара, 강아지 — күчүк, 개구리 — бака, кирин — жираф, ком — аюу, кави — кайчы, кабаң — сумка, камжа — картошка. Урматтуу достор, биз күнүгө бирден гана тамгадан өтөбүз. Чет тилин үйрөнүү оңой эмес, бирок күнүгө мына бул сабактар, ар бир сабак 5 мүнөттөн турат. Эгерде күнүгө биз талыкпай аракет кыла турган болсок, анда 3 ай менен 6 айдын ортосунда корейчени күнүмдүк деңгээлде биз үйрөнө алабыз деп мен сиздерге кепилдик бере алам, эгерде күнүгө 5 мүнөттөн силер ушул сабакка өзүңөрдү, өзүңөрдүн баардык нерсе.